Сүлүктүүлүк дамлалардын ушул жерде тик туруп кызматын көрүп туруп сүйүнөт экенсиң да. Ушул илайым ушундай ынтымагыбыз бекем болсун. Мурда айтпайсыңар ушундай. Анан бул жерде мына, кудайга шүгүр, ушул ынтымагыбыз Мага сен айтсаң болот. Кудайга шүгүр, ынтымактын жышаны менен бир эле биздин ушинтип жүз көрүшүп, дидарлашып, бири бирибиз менен амандашып олтурганыбыз өзү ганимет да. Мисалы, Абдыбасит аба менен көптөн бери көрүшө элек эле, а биз эми мындай кичине эстүү болсок экен, эми үйүнө чейин барып зыярат кылып, дубасын алып тургудай. Ушунда жок дегенде ушул жерге келип, мына дамлаларыбызды учурашып олтурабыз, дидарлашып олтурабыз да. Эң башкысы ушул. Анан андан сырткары мына ушул жерде баш бириктиргенче бири бирибиз менен мындайча айтканда маалымат алмашууга ушул жерде аянтча түзүлүп атат да. Андан сырткары мына Толкунбай келбей калды. Көрсө, Толкунбай бүгүнкү күнү келинчеги көз жарып, мына ошентип үй бүлөсү дагы толукталып олтурат. Машалла, жунса небере бар болсун. Небере. Мына ошентип. Кое берсин. Көрөсүң. Андан сырткары мына ошол катарыбызда мына катмы курандар түшүрүлүп олтурат. Баракасы ичиде дегидей, Нимат устаз катышкан тайпада 60-. 59-катым баштадык кече. Тайпа мына. 59га жетти, кудай кааласа, алла насип кылса, 1000ге жетсе, а? Машалла. Тирик болсо, кудай кааласа, токтобойт. Почти 60 катмы окулуп олтурат да. Биринчи катым өзү эсептелген эмес, экинчиден баштаган. Сонда 60 болуп калат. А берки тайпада болсо 33-катмы окулуп олтурат. Анан кудайым ошол курандын баракасын берген болсун. Алла күч кубат берсин. Курандын хидаятын, курандын шапаатын. Анан ошону менен биргеликте баягы мына Сиражидин дамлабыз жөнүндө дагы сөз козголуп калды. Аксакалдарыбыз, Сыдыкбай, жакшы бир пакет кылып берсең, аксакал дамлаларыбыз ушул жамааттын атынан барып туруп Сиражидин дамланы дагы кабар алып койсок, ал киши дагы кичине мындай сүйүнүп калат, кубат алып калат. Алла ыраазы болсун, мына бул жерде аксакалдарыбыз, бир эки аксакалыбыз сапарда жүргөндүктөн келе албай калды. Каракебиз мына келип олтурат. Абдыбасит аба, Мухаммад Газаке, Хабибулла дамла, Жунус аба, Султан абалар. Алла ыраазы болсун. Кудайым ден соолугуңуздарды чың кылган болсун, белиңиздерден күч кетпесин. Сиздердин артыңыздардан ээрчип бара жаткан мына инилериңиздер, шакирттериңиздер, кудайым мына ошол сиздердин жүзүңүздөрдү жер каратпастан, бетиңиздерди кызартпастан, иншалла, сиздердин кеп кеңешиңиздер менен жолуңуздарды улап, иншалла. Алла ыраазы болсун. Дагы бир жолу мына ал бүгүнкү күнү сүлүктүү жамаатына, Нимат устаз, сүлүктүү жамаатына алла ыраазы болсун, тапканыңыздарга баракасын берсин. Кудайым мына ошол дасторконубуз ар дайым жакшылыкта салынып, ушинтип жакшылыкта жүз көрүшүп, дидарлашып жүрө берели. Алла ыраазы болсун. Жана каракебиз сунуштап кеткендей, бир чекеде мындай өзүбүздү тааныштырып өтсөк. Мына камерада турат. Андан сырткары камера кызматы, Нимат устаздын студиясы даяр. Ар бирибиз чакырганда келип, өзүбүз жөнүндө жарым сааттык бир маалымат берип, өзүбүздү тааныштырып кетсек, бул архив болуп калат, кудай буюрса. Айдарбек мына кызматта, алла ыраазы болсун. Ага чейин деле өзүбүздү бир эки ооз тааныштырып кетсек, иншалла. Онда сен өзүңдөн баштай бер, дальше кете бер. Өзүм эми Ак Суудан чыкканмын. Ичкиликтин кесегинен, кесектин бөксөсүнөн боломун. Анан учурда Ислам университетинде кызмат аркалап жатамын. Ушу дамлаларыбыздын, каракелерибиздин ишеничи менен Ынтымак Ордо Жогорку Кеңеш жамаатында имамчылык кылып келе жатабыз. Алла ыраазы болсун. Бул жерде турган жерим Ак Өргөдө. Ак Өргөдө эшигибиз ачык, келип. Бир чыны чай ичип кетсеңиздер болот, иншалла. Бисмиллахи рахмани рахим. Менин атым Зариф, фамилиям Жорабаев. 1981 жылы болом. Биз да ата бабаларыбыз ушул Ак Суудан чыккан бөксө болобуз. Учурда Ивановка деген айылда турам. Илмий жагынан ишмердүүлүгүбүз Расул Акрам Ислам университетте, институтунда 8 жылдан бери ушул жерде устаз болуп эмгектенип келем. Учурда төрт баланын атасымын. Аталарыбыз Тажикстандын Бөрөгөн деген айылында, ушул жакта төрөлүп өсүп, ушул жакта иштеп келген. Анан 2002 жыл биз түз ушул Бөрөгөн айылынан Чүйдүн Ысык Ата районуна көчүп келген элек. Мен Лейлектин Көк Таш айылынан боломун. 1992 жылы төрөлгөнмүн. Ислам университетин бүтүрүп, азыркы жумушум ылдыйгы Теңдик эки конушунун имамымын. Жашаган жерим да ошол жерде. Теңдик эки, Теңдик, анан Теңдик эки болот. Ассаламу алейкум рахматулла. Менин атым Саид. 1993 жылы төрөлгөнмүн. Мен ушул Тажикстандын Великаназ деген айылда төрөлгөнмүн. Андан кийин ата бабаларыбыз Ак Суудан чыккан, уруум бөксө болот. Учурда жана Достук айылында жашайбыз. Азыр убактылуу Бишкекте Озерный айылында турам. Азыр эч жерде иштебей элем, диний кызматта. Алла ыраазы болсун. Ассаламу алейкум рахматулла. Менин атым Муродуллах болот, Андарактан болом. Азыркы учурда ошол Пишпекте Эрназар устаз, Толкун домуланын замы болуп, ошол жакта иштеп турабыз. Ассаламу алейкум рахматулла. Мен Андарактан Тагайберди Саттаров Равшанбек Нурмухаммад дешет. Арча Бешик медреседе, ошол жерде кызмат кылабыз. Турган жерибиз ошол жак, Орок. Окуган жерчи? Окуган жер ушу Нимат устаздын колунда бир аз окуганбыз. Ушу киши биздин устазыбыз болот. Бул кишиден көбүсү сабак башталганда ушу кишиден сабак алганбыз. Ассаламу алейкум. Атым Эрназар. Пишпектеги дамла менен чогуу ошол жерде имам хатипмин. Мурза Патчадан болом. Бул жерде Мурас Ордодо турам. Көк Жардагы Ибн Халдун Ислам институтунун мүдүрүмүн.